Мархабан бикум. Салам, достор. Бүгүнкү сабагыбыз ифалла бабы деп аталат. Бабы ифалла, ифалла бабы, башкача аты ифилал, ифилал бабы экен. Вазнуху ифалла яфалу ифилалан. Бул баптын вазни, калыпы ифалла яфалу ифилалан болот экен. Мавзунуху, бул баптан бизге бериле турган мисал бүгүнкү сабакта ихмарра яхмару ихмираран. Аламатуху ан якуна мазихи ала хамсати ахруфин, мазиси 5 харфтүү болуш керек. Бизиядатил хамзати фи аввалихи ва харфин мин джинси лами фи'лихи фи ахирихи. Фиалдин башына хамза, ахирине ламел фили джинсинен, түрүнөн бир харфти зияда кылып, мазиси 5 харфтүү болуш керек экен. Эсиңерде, достор, бул ифалал бабы, ифалла бабы сүласи мезид. Сүласиге 3 харфтен турган фиаллерге бап харфтер кошулуп, ошол кошулма харфтери бар фиаллерден болчу. Жана ошол бир харф кошулуп төртөө болду дедик, алар рубаи деп аталчу. Мазиге 2 харф кошулуп 5 харфтүү болгон фиаллер бар, 5 бап, булар да хумаси баптар деп аталат. Ошол хумаси баптардын үчүнчүсү. Эми аламетти көрөлү. Ифалла ихмарра. Фа, ха, фаил фиили, айын, мим, айнул фиили, лам, ра, ламул фиалдери болуп калды. Аламети фиалдин башына хемзе зияде кылыш керек болчубуз. Хемзе алып келдик. Ахирине дагы аягына, акырыгына лам фиилинин түрүнөн, жинсинен бир харфти зияде кылыш керек болчубуз. Ламдын түрүнөн ламды, бул жерде ранын түрүнөн раны кошуп келдик. Ифалла ихмарра болуп калды. Улантабыз. Бинауху, бул баптын бинасы, бул баптын курулушу, функциясы, бинасы аркылуу феилге берген мааниси кандай болот экен? Лимубалагатил лазими, лазым фиалди мубалага кылуу үчүн болот экен. Лимубалагатил лазими. Кандай кылып лазым фиилди мубалага? Лазым фиил бар, мутаадди фиил бар. Муну сабактардын башынан бери лазым мутаадди, лазым мутаадди деп айтып келатабыз. Ошол лазым фиалди мубалага кылуу үчүн, күчөйтүү үчүн, күчтөндүрүү үчүн, маанисине күчтүү сезим кошуп берүү үчүн болот экен. Бир гана лазым фиилдердин бирок. Мисалы, хамура зейдун. Хамура кызарды, зейдун зейд. Зейд кызарды деген бир жумла, сүйлөм. Хамура фиил, зейд фаил, лазым бир фиил. Анткени зейддин кызарып атканы башка нерсеге же башка бирөөгө өтпөй эле өзү менен калып калды. Уялды же болбосо башка бир себептен улам кызарды, бети хамура зейдун деп айтылат экен. Эми ихмарра зейдун. Ихмарра көбүрөөк кызарды. Фиил бул жерде жөн эле кызарды болсо, бул жерде көбүрөөк кызарды уже. Ихмарра фиил, зейд фаил. Бул жердеги биздин кызаруу бирок ошол лазым фиилибиз мубалага, күчөтүлгөн сезимде, күчтүү сезим менен болгон бир түрдө, мааниде келди. Бул жерде жөн гана лазым болсо, бул жерде уже лазым фиилди мубалага кылуу үчүн, лазым фиилди көбөйтүү үчүн, күчөтүп, күчтөндүрүп берүү үчүн келди бул жерде ифалал бабы. Ва кыйла лил алвани вал уюби. Бирок ошол эле учурда кээ бир сарф алимдери тараптан айтылган эрежелер бар. Ифалал бабынын бинасы эч кандай лазым фиилди мубалага андай тема жок. Ифалал бабынын бинасы лил алвани, өңдөр үчүн, түстөр үчүн болот. Вал уюби, же болбосо айып, кемчиликтер үчүн болот деп. Буга дагы мисал, өңдөргө мисал ихмарра зейдун. Ихмарра бул жөн эле өң үчүн болгондо биз бул жерде эч кандай лазым фиил же мубалага деген күчтүү сезим бере албайбыз. Анткени жөн гана өң үчүн. Ихмарра кызарды, зейдун зейд. Вал уюби, уюпка мисал и'варра зейдун и'варра. Көзү кылыр болду, чалыр болду, алчы болду деген сөз. Көзү моминтип көрүп калса. Иаварра көзү кылыр болду, зейдун зейд. Бул жерде иаварра фиал, зейд фаил, бул дагы жөн эле лазым бир фиал болот. Бул жерде эч кандай мубалага мааниси жок. Işte Зейдтин көзү өтө кылыр болуп кетти же болбосо бул жерде Зейд өтө кызарып кетти деген маани жок. Анткени бул кээ бир аалимдердин ою. Ифлал бабы жөн гана өңдөр үчүн, түстөр үчүн же болбосо кемчиликтер үчүн болот деп. Демек, жөн гана өң үчүн болуп калса, ошондой ойлогон аалимдердин, сарф аалимдеринин ою боюнча анда Зейд кызарды, Зейдтин көзү кылыр болду, чалыр болду, Зейдтин көзү алчы болду деген маанилерди берип калабыз. Сабакта көрүшкөнгө чейин саламатта болгула, достор. Фи аманилла.